Мамлекеттик тилге байланышкан конституциялык мыйзамдын долбоору боюнча депутаттардан 34 сунуш жана сын пикирлер келип түштү. Экинчи окууда каралган Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоору мамлекеттик тил саясатын ишке ашырууга багытталган. Жыйында баяндама жасаган тармактык комитеттин төрайымы Венера Райымбатчаева эл өкүлдөрүнүн сунуштарын айтып өттү. Депутат Омурзаковдун түзөтүүсү 7-беренин 1-бөлүгү төмөнкүдө редакцияда баяндалсын. Кыргыз Республикасында сот өндүрүшү мамлекеттик тилде жүргүзүлөт. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын процесстик мыйзамдарында белгиленген тартипте расмий тил пайдаланышы мүмкүн. Негиздеме Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза процессуалдык мыйзамына ылайык ыйгарым укук коргоо органдарынын тергөө органдарына тарабынан сотко чейинки өндүрүш жүргүзүлүп, иш сотко ашылганда баштап сот өндүрүшү башталат. Ошондуктан сотторунда деген сөздү алып салуу сунушталууда. Себеби ал сөз кошулганда укук коргоо органдарындагы сот өндүрүшү камтылбай калат. Талкуу маалында депутат Шарапатхан Мажитова Чүй облусунун жергиликтүү кеңешинин депутаттарынан мамлекеттик тилди окутуу боюнча муниципалдык курстарды ачуу, ошондой эле кыргыз тилинде окуткан балабакчыларды көбөйтүү өтүнүчү келип түшкөндүгүн маалымдады. Комитет мүчөлөрүнүн суроолоруна президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Каныбек Осмоналиев жооп берди. Анан өзү кыргыз тилде ар бир аткаминер, ар бир жетекчи билиш керек деп ойлойм да. Бизде эми кыргыз тил комиссиясы деп коет, ал жерден эптеп эле өтүп кетишип атат. Бирок чын-чынына келгенде мына жерде эки ооз сөздү кыргызча айта албаган жетекчилер келип атат. Өзү Кыргызстанда туруп, кыргыз тилин билбей анан кантип ал жетекчи болот? Бизде 65% айылдарда жашайт элдин бардыгы. Негизги көйгөйлөр кыргыз тилинде чечилиш керек. Себеби негизги көйгөйлөр бизде ушу айыл жерлериндеги жарандарда, айыл жеринде жарандар 65%-ды түзөт. Былтыр 30 майда министрлер кабинети абдан катуу протокол тапшырма кабыл алган. 1 сентябрдан баштап бардык мекемелер менчик формасына карабай 1 сентябрдан баштап бардык иш кагаздар мамлекеттик тилде жүргүзүлсүн деген. Аны утурлап биз бүт жерлердин баарын кыдырдык, мен барбаган, айыл өкмөтү калган жок, өзүм командам менен. Тилекке каршы ал дагы ошол биздин өзүбүздүн мажбүрөлүгүбүздөн аткарылбай келе жатат. Иш кагаздар жөнүндө сөз болуп атат. Президенттин жарлыгын даярдадык, бардык иш кагаздар өткөрүлсүн деп. Вот ушунун айылына чекесинде абдан көп сөздөр болду, абдан көп маселелер болуп атат. Эми ошону биз мына эмеге киргиздик, мыйзамга. Ал эми депутат Камила Талиева мыйзам долбоорундагы мамлекеттик тилди ченемдик укуктук актыларда, иш кагаздарда жана документ жүгүртүүдө колдонуу маселелерине байланышкан 10-берене тууралуу кеп кылып, расмий иш кагаздарынын баары орус тилине которулгандыктан, расмий тилди чектөө жөнүндө сөз жок экендигин кошумчалады. Бизде бүгүнкү күнү мамлекеттик тил деп чыксак эле бир саясат, атаандаш саясат чыгат да. Ушуну токтотолучу. Биздин мамлекеттик улуттук тилибизге атаандаш болгон башка тилдер болбош керек. Биринчи мамлекеттик тил, калган 70 тил бил. Башка тилдерге эч ким чек койбойт. Бул мына мыйзамда да жазылып турат. Зарылчылыкка жараша гана расмий тилде жүрөт деген жаңы редакциясы турат. Туурабы? Зарыл учурда, мына Дастан Далабаевич айткан зарыл учурда сөзсүз которулат. Сөзсүз түрдө. Аны эч ким чектебейт, ушуну туура түшүнөлү. Быйыл Кыргыз Республикасынын конституциясынын 30 жылдыгы белгиленет. Аталган башкы документтин 13-беренеси толугу менен кыргыз тилин коомдогу ордун жогорулатууга арналып, мамлекеттик тилди колдонуу тартиби конституциялык мыйзам менен аныкталары айтылган. Талкуунун соңунда депутаттар мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө багытталган мыйзам долбоорун колдошту. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.